Элибизде тирилүктүн бейиши той деген жакшы сөз бар эмеспи. Анын сыңары жакшылыктарын жалпыга жарыялап, элден бат алып, эстен кеткис той өткөрүүнү каалагандар жок эсе. Ал эми андай тойлор сөзсүз түрдө кызыктуу окуялар менен коштолору турган кеп. Алдыда шоу-бизнес өкүлдөрүнүн үлпөт тойлорунда орун алган кызыктарга бирге күбө болмокчубуз. Алгач эле алып баруучу Жанар Акаевге кайрылдык. Ал жубайым жыргал экөөбүздүн заманбап тоюбуз өткөн жылдын 2-нчи июнда болгон деп кебин баштады. Биздин тойдун эң мындай тойду кызыткан дагы, анан тойдун каарманы дагы бул япон жигити болду. Өзү нарында иштеп кеткен, иштеген, анан кыргызча билет да. Ал кантип кызыктырды? Элдин баары эле ошону карап, ошол менен сүрөткө түшүп эле бул жакта мындай жылдыздар бияктарга калып калды да. Биринчиден аябай узун, анан маасы кийип келиптир бутунач. Көйнөк, анан мындай жилет, анан эме ак калпак кийип алыптыр. Анан тойдо деген элин баары отурганда тамада айтты да. Бир гана ушу япон жигити калпак кийип келиптир, калган 200 кыргыз отурат, бирөөңдө калпак жок депчи. Анан элдин баары аябай аткырды да. Анан кыргызча музыкаларга колдорун момундай кылып укмуш билейт да тим элечи. Ал анан эң кызыктуусу той аяктап калганда баягы кыргыздар эми кичине ичип алып өзүнчө урушталаш дегендей. Анан менин досторум анда эле бирөө көз ичип алыптыр. Анан эшикке чыксам, ошол пауза болуп эшикке чыксам, ар жакта бир 3-4 бала мушташып, анан моюнтуп жакалашып мындай тутуш алышат да, арасында деген узун болуп ак калпак тигип алып суши куваяма жүрөт. Анан келинчегим таштап кой эле жетип бардым да, эми япон жигитке уят, кыргыздар тибек эле уят болобуз, аларга таң калыштуу болуп калат деп барсам деген чуркап барсам эле ал көрүп калып мени. Жанар, кете бер, кете бер, камтама болбо, мен бул мастарды жай карап коеюн, анан барам бөлүштүрүп жүрүптүр да көрсөчү. Анан деген 2-3 масты бирден эшикке алып чыгып япон жигит. Тойдо уят, ичпегиле, уят болуп каласыңар, камерага түшүп каласыңар деп коркутуп өзүнчөчү. Эми ушинтип жүргөнү аябай кызык болду да. Анан өзү дагы анан сөз берилгенде сүйлөп туруп, сары ойду аябай сонун ырдап берди. Анан тойдун кызыгы эле ошол болду, элдин баары ушул менен сүрөткө түшүп, ошол менен бийлеп, ушундай учур болду. Анан аппак көйнөгүмдү кийип, анан тиги гүлдү унутуп калыптым да. Ал жака алып баруучу гүлдү унутуп калып, шорточан капкара носки, анан көк кеда, офону кийип алып гүлдү унутуп калыптым, саат 9:30 айтып койдум беле деп туруп, дароо эле машинага чыгып могу Киевскийге келип, Киев көчөсүндөгү анан офол абалымда гүл алып жүрсөм, элдин баары күлүп чачымы жасатып алгам. Аппак көйнөк, сары шорто, кара носки, көк кеда кийип алып, анан гүлдү көтөрүп чыгып барсам, элдин баары аябай күлгөн да. Балдар сөзгө тартып мени, өзүнүн досторчу. Ошо анан мындай эле өтүп кеткен жөн эле кадимки күндөй эле. Жагымдуу жылмаюусу менен айырмаланып келген ырчайым Гүлнара Калдарова да үйлөнүү үлпөт тоюндагы кызыктар менен бөлүштү. Айтымында той болчу күндү ата энеси эле чечип койгон, андыктан шашкалактап турмушка чыгууга туура келгенин айтат Гүлнара айым. Турмушка чыга электе биз чоң гастролдук сапар менен Россия жергесине кеткен, бир айдан да ашып кетти да. Анан мен ошол Россияга гастрольго баратканда болочок жолдошум Мырзабек тезирээк барып кел, буюрса кудалашканды жиберейин деп айткан. Анан деп эле кеткем, мен бир ойлогон эмесмин ушунча тез жиберет деп. Ал ойлогон окшойт, мен 1-2 жумада келет деп. Качан келесиң дегенде мен билбейм, гастроль эми точно мындай датасын айткан эмесмин. Анан мен ушул гастрольдө жүрүп, анан үйгө чалып калсам, апам айтып калды, уже кудалашып кетишти, тезирээк келбейсиңби, күтүп атышат сени деп. Анан сен келгениң эле күтүп атабыз, ушунчалык менде бир башкача сезим болду. Кыздарга айтып, кенже айжамалга айтып айтсам, баардыгы толкундады, бир сыйра ыйлап, бир сыйра кайра, ушундай бир башкача толкундоо сезим болгон. Анан мен гастролдон келдим Бишкекке, ушундай бир 3-чү октябрда келсем, тоюм болсо уже 6-сында болду да. Анан Ошко баргы чейин дагы 1-2 күн өтүп кетти. Анан ушинтип жана тойго бир эле күн даярдык болуп калды да. Шашып ушинтип даярданып эле турмушка чыгып кеттим. Анан еще жолдон чарчап келгенбиз, гастрольдө да тынбай гастроль болду, ушунчалык жанагы жолдон чарчап, еще тойго даярдык түйшүктөр, тиги бул болуп атып, тиги сөөккө салды, тиги бул даярданып атып, ушунчалык жанагы
тынымсыз жумуш эмгек болатып, шучал чарчап калган экен, мынан кыргызча той менен алып кетишти. Алып кеткенден кийин ошо күнү жолдошу үйүнө барып алып баргандан кийин эртең менен ушунчалык катуу уктап калтырам да. Анан эртең менен саат карасам көзүм келип мени кандайсың деп кирип ойготту, анан ойготконду карасам саат 11 болуп калтыр да. Ушунчалык уялдым, ай биринчи жолу күнү келип келин болот, эртерээк турсам болот эле деп ыргып туруп эле ушинтип карасам уже эртеси күнү келин көргөнүмдай кошулар эмелер келип калган экен, ошондо бир ыңгайсыз учур болгон да. Ырдаган актриса деген атка конгон Асема үйлөн үлпөт тоюн эстеген сайын күлкүгө чөмүлөт. Анткени жолдошу Акжол экөө атайын тойго даярдаган бийин эл алдында аткара албай уят болушкан. Бул кырдаалга себепкер Асеманын үлпөт көйнөгү экен. Көйнөгүмө таштар чөгүрүлүп тигилгенден абдан оор эле. Анан дагы узун шлейфин бирде мен тебелесем, бирде жолдошум тепсе олтуруп, бийибиз таптакыр окшошпой калган дейт Асема. Ал эми Мирбек Имамбековдун үлпөт тою 2010 жылдын 3 ноябрында өткөн. Ал күнү жубайын сулуулук салондон лимузин менен алып кетмей болуп, бир топ айдоочунун жинине тийгенин айтат. Анткени узун лимузинди жолдун таң ортосунда токтотуп, сүйүктүүсү бурулду алып чыкканча жол тыгынына себепкер болгон. Советский токтогула көчөлөрдүн кесилишинен токтогуланы, лимузин келип туурасынан туруп алып жолдун баарын жаап, кенчеимди колунан кармап алып барып салып, баягы элдерди аябай ажиотаж кылганыбыз эсимде. Анан кийин ошентип антрак учуру болду. Антрак учурунда сыртка чыгып салют аттырабыз деп калды да. Салют аттырабыз деп анан тамада баардыгын өзү жүргүлө сыртка чыккыла деп баардыгын тойдо отургандардын баардыгын эми сыртка алып чыгып салюттар дайындап коюптур. Анан сыртка чыгайын десек эле жамгыр ушундай төгүп атыптыр да. Анан эми кичине бир 2 мүнөт турсаң суу болосуң да. Анан кийин эч ким чыкпайт. Баягы терезелерден эле карап карап баягы салют асманга учотканын көрүп атасың. Асманга учуп барып жарылганын көрбөйсүң да. Анан бирок мен баягы келинчегимди келеме бир 30 секунд болсо дагы деп сыртка жетелеп чыгып көрдүп. Анан коноктор көрбөй калды. Ал биринчи антракта, экинчи антракта болсо баягы туугандарымдын туугандары келишти да. Анан келип антракты баштан аяк бир антракты баштан аяк келинчегиме көз сүрөткө түштүк. Тойдо коноктордун баардыгы менен түштүм окшойт. Кичинекейинен баштап чоңуна чейин. Этегинде тамада ыйлайын деп калды. Ой, киргиле эле, киргиле, баштайлы тойду баштайлы депчи. Анан элдин баары тиги тамадага кыйкырып каяктан мындай нерсе бир келип атса анан кантип сүрөткө түшпөй коебуз, эстеликке калсын да депчи. Жылдыздардын үлпөт тоюндагы кызыктар мына ушундай окуялар менен коштолуптур. Сөз соңунда элибизде тынчтык, өлкөбүздө тойлор гана боло берсин демекчибиз.